Аллаху субханаху ва таала Курани Каримде: «Фаман иттабаа худая фала ядилла ва ла яшка», дейт. Эгерде кимде ким менин хидаятымды ээрчисе, ал адашпайт, ал бактысыз болбойт дейт, ал бактылуу болот дейт. Бир адам саманканада саатын жоготуп алат экен. Саат, илгерки белге тагып жүрө турган сааттардан. Саманканага кирип, саатын жоготуп, самандын арасында, чачылган самандын арасында саатын таба албай калат экен. Эшикке чыкса, эшикте ойноп жүргөн балдарды көрөт экен дагы, чакырат экен: «Эй, балдар, келгиле!» Саманканага баардыгын алып кирет экен да: «Мен бул жерде саат жоготтум. Эгерде кимде ким менин саатымды таап берсе, мен ага акча берем, белек берем», — дейт. Балдардын баардыгы, көпчүлүк тапыр тупур саманкананы аяка чачып, бияка чачып, адамдын саатын таап албай коет экен. Эч кимиси таппастан, сааттан үмүтүн үзүп, баардыгы саманканадан чыгып, балдар келет экен. Саатын жоготкон аксакал «Кымбат саат эле» деп ойлонуп отуруп турса, бир кичинекей бала келет экен. Чекеде турган бала, көзүндө көз айнеги бар, калың болгон, көзүнүн көрүшү жакшы эмес болгон бир бала келет экен. Келип: «Атам, эмне болду?» — дейт экен. «Саат жоготтум саманканада, эч ким таппады, мен дагы таппай атам», — дейт десе, баягы бала, очки таккан бала: «Атам, мен таап бербейинби, мен кирбейинби?» — дейт экен саманканага. Десе: «Балам, көзүң да көрбөйт экен, кантип табасың сен?» — десе: «Мен бир кирейин», — дейт экен. Саманканага киргизет экен, туугандар. Баягы бала саманканага кирип, башкаларга окшоп тапыр тупур издебейт экен, эки жакты кыдырбайт экен, самандарды чачпайт экен, жөн гана саманкананын ичине кирет экен да, отурат экен, угат экен, тыңшайт экен. Тынч. Бир маалда саат чык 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 дейт экен. Чыкылдаганынан барып саатты таап алган. Айтайын дегеним, туугандар, бактылуулукту, бакытты издеп кээде тапыр тупур болобуз, муну бияка алабыз, муну бияка алабыз. Жок, кээде отуруш керек, тынчтаныш керек, тынчтык керек, жалаң гана угуш керек болуп калат. Туугандар, угайлы, тынч болойлу. Аллахым албетте бизге бакытты берет.